New TV каналында бир катар автордук көрсөтүүлөр бар. Алардын бири — «Эл билсин» программасы. Элдин көйгөйү менен алпурушкан көрсөтүүнү калың журт жакшы билет. Адилетсиздикке кабылган замандаштарыбыз өз арыз муңу менен программага кайрылып, чындыкты чагылдырып берүүсүн өтүнүшөт. «Эл билсин» автордук аналитикалык программасынын негизги өзөктүү темасы ушул биздин Кыргыз Республикасынын жарандарынын көйгөйлүү маселелери. Негизи эле ушул ар кандай тагдырлардын негизинде, ушул мыйзам бузуулардын негизинде кайрылышып, биздин жарандар ушул бир качан баягы соттон кээ бир учурларда бир акыйкат чечим чыкпай калган учурларда, ошол эле учурда тиги милиция кызматкерлеринин тергөөчүлөр бир тараптуу тергөө жүргүзүп койду деп же болбосо сот бир тараптуу чечим чыгарып койду деген учурлар, ошол эле учурларда баягы биздин мамлекеттик жетекчилер бир барып жеринен көрүп, кабар албаган, бир көңүл сыртында калып калган аймактар, ушулар жөнүндө көп кайрылат да бизге. «Эл билсин» программасы Кыргызстандын аймактарын кыдырып, мыйзамсыз көрүнүштөргө туш келген карапайым калктын арасындагы оор кырдаалда калган адамдардын көйгөйүн эфирге алып чыгып келет. Программанын арты менен маселеси чечилген замандаштарыбыз аз эмес. Маселен, мына Тогуз Торо районунда ушундай эки адам өлтүрүү фактысы менен козголгон кылмыш иштер курамында кылмыштуулук жок деп токтотулуп калган учурлар азыр кайрадан каралып, кайрадан ушул тергөө амалдары жүргүзүлүп атканы боюнча маалымат берип атышат. Ушундай маселелер боюнча иш жүргүзүп атабыз негизинен. Ассалому алейкум, кадырман замандаштар! New TV телеканалынын «Акыл заман» автордук иликтөөсү кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Миллиондогон көрүүчүлөргө ээ болгон дагы бир автордук көрсөтүүлөрдүн бири — белгилүү журналист Бейшенбек Бекешевдин программасы. Бейшенбек агай өзү телевиденияда көп жылдар бою эмгектенген теле адамы катары элге пайда алып келүүчү көрсөтүүнү кантип даярдоо керектигин мыкты билет эмеспи. Анын «Акыл заман» программасы да жетишип жашоонун үлгүлөрүн жөнөкөй элге бир чети көрсөтүү аркылуу үйрөтсө, бир чети маалымат берет. Муну менен мынтип бурайт, мына усталар мынтип бурап коет да, мынтип бурасаң, чыгып калат мына. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Ободо ой пикир көрсөтүүсү. Өлкөдөгү курч жана актуалдуу болгон саясий жана социалдык проблемаларды түз обого алып чыккан «Ой пикир» программасы — белгилүү саясатчы жана коомдук ишмерлердин ой ордосу. Ким кимди сатканын, ким каерде иштегенин, ким эмнеге акча алганын элдин баары билет. «Ой пикир» программасын New TV каналынын башкы директору Нурлан Шакиев алып барып, студиянын коноктору менен кызуу талкуу жаратып, көрүүчүлөрдүн суроолоруна жооп берет. Аталган түз алып берүү ар шейшемби эфирге чыгат. Мындан башка дагы New TV каналында көптөгөн автордук көрсөтүүлөр орун алган. Акмарал Айипова, Гүлчоро Казымкулов, «Таң маанай» программасы.